Ар баздар урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Раим Матраимов Матис минип калабы. Камчыбек Ташиев Гөлбаев менен Матраимовдор мафиясы болбойт деди деген теманы алканда болмокчу. Эфирибиздин коногу жарандык активист Мавлян Аскарбеков. Мавлян мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатчылык. Ошо кечээ УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев кеминде кезектеги УКМКнын имаратын ачып жатып бир катуу билдирүү жасады да. Атайын кызматтын башчысы өлкөдө криминал менен күрөш уланып жатканын, анан мындан ары Гөлбаев Матраимов мафиясы болбойт деген билдирүү кылды. Азыр ошо кыска үзүндө көңүлүңүздөрдү бурсак, андан кийин талкууга өтөлү. Мунан ары мамлекетте Көлбаев деген мафия болбойт. Мунан ары мамлекетте Раим Матраимов деген мафия болбойт. Раим Матраимов мунан ары мамлекетте жүрө турган болсо, кичинекей гана бир Матиз машинени минип алып жүрүш керек. Мунан ары Раим Матраимовдун кланы, анын байлыгы, анын кылмыштуу түрдө топтогон байлыктары мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө тоскоол жаратып, же ички биздин саясий иштерибизге тоскоол кыла албаш керек. Себеби, урматтуу угармандар, мына өзүңүздөр билесиздер, ушуга чейин көптөгөн шайлоолордо, көптөгөн мамлекеттик маанилүү иштерде ошолордун акчаларын негизинде көптөгөн биздин ачык эле айтыш керек кызматкерлер дагы, улуттук коопсуздук мамлекет кызматкерлери дагы мунун ичинде бар. Ошолордун акчаларына берилип кеткендер бар. Ошолордун акчаларынын негизинде аларга кызмат көрсөтүп жүргөндөр бар. Мына Камчыбек Ташиев, Гөлбаев, Матраимов менен байланышы бар делген 202 адам кызматтан алынды деп айтып жатат. Бирок ЖМКлар жана соц тармактын колдонуучулары Камчыбек Ташиевдин 2019 жылы ошо Матраимов тууралуу айткан бир жакшы пикирин эске салып жатышат да. Ошондой эле эмнеге Матраимовдун мафиясы менен күрөш бийликке келгенде эле башталбай, азыр башталып жатат деген суроо салып жатышат да. Сиздин оюңузча кандай, эмне үчүн азыр башталып жатат бул күрөш? Мурда эмес, 3 жыл мурда эмес мисалы. Рахмат, Кундуз айым, абдан маанилүү тема, абдан маанилүү маек деп ойлойм. Биздин көрөрмандар дагы бул маселеде туура түшүнүп, биздин талкууга активдүү качат деген ойдомун. Кундуз айым, сиздин сурооңуз айтып атпайсызбы, эмне үчүн 2 жылдан бери күрөшкөн эмес депчи? Бийлик бул жөн эле келе калып баарын чечип жибере турган оюнчук эмес. Мисалы, жөнөкөй бир жаран кандайдыр бир кызматка барса дагы таанышып билип негизи ошонун ичине сүңгүп киргенге дагы бир убакыт талап кылынат. А жогорку бийликке келгенде, толук кандуу бийликти алгандан кийин өтө оор маселелерди чечүү үчүн көптөгөн факторлор бар. Көптөгөн факторлор бар. Мына ошол факторлорду эске алып, аларды чечип, андан кийин кардиналдуу бир чечимдерге барыш үчүн негиз керек. Жана ошо көптөгөн мен айтып кеткен факторлорду чечип алып, анан кийин ушундай чечимдер кабылданат. Бул, мен дагы бир жолу айтып кетейин мына көрүүчүлөргө дагы. Эмне үчүн 2 жыл башта күрөшкөн эмес, мурда башка сүйлөп жүргөн, мына азыр башка сүйлөп атат деген бул болбогон кеп. Эң башкысы, азыр башталган күрөш жыйынтыгына чыгыш керек. Азыр башталган күрөш. Мен бир нерсени айтайын. Ким дүйнө Матраимовдордун болуп көрбөгөндөй чоң капиталы, финансылык каражаты жана адамдык ресурстары бардык мамлекеттик муниципалдык кызматта, атайын кызматтардагы политическая капитализация деп коет, мындайча айтканда ошол толугу менен мамлекеттик органдарга кирип алган мафия. Бул жөнөкөй эле баягы бандитизм же коррупционер эмес, бул мафия кадимкидей уюшкан. Бул азыркы бийликке жана кыргыз мамлекеттүүлүгүнө экзистенциалдуу коркунуч алып келген. Мына ошол коркунучту булар ачыгын айтканда, менин оюмча, Жапаров, Ташиев азыр жаңы түшүнүштү.
Мен жеке пикиримде биздин президент, атайын өкүлдөр, атайын кызматтар Америка Кошмо Штатына барганда ошол жакта толук маалымат ошол Матраимов боюнча Крим чөйрөнүн башчысы жана Крим чөйрөнүн негизи эле абалы жөнүндө толук болгон материалды маалыматты беришкен деген ойдомун. Булардын капитализациясы канча, булардын акча каражаттары канча, булардын ошол шайлоого таасир этчү мүмкүнчүлүгү, технологиялары, адамдык ресурстары негизи бүт маалыматты биздин ошо башчылардын алдына жайып беришкен деген ойдомун. Мына ошондо бул бир чечимге келишти. Же расмий бийлик ошол Жапаров Ташиевдин расмий бийлиги бийликте калат. Же болбосо жаңы конгломерат мафия деп коелу, ачык эле сөз, бул мафия бардык критерийлерге жооп берген мафия кийинки шайлоодо же ага чейинки бир саясий турбуленттик абалда булар толук саясий абалды өзгөртүүгө мүмкүнчүлүктөрү бар экенин түшүнүштү. Мен ошондуктан дагы баса белгилеп айтып кетейин, бул экзистенциалдык коркунуч келгенин азыр бийлик жаңы түшүнүштү. Мына ошондуктан чечимдер мына жаңы болуп атат. Şu çınında Matraimov'tan adamları bayağı vardı kızı. Siz ayıp atan strukturalarda işleşken ama bacıda imperiyat düzgün Matraimov'un tavaktaş bulu bu kadresi görünüş bol kalganda. Hazır internet aydınından alıngan bir arşivlik kıs kartasma alıngan bursak. Давай. Мына ошол мурда бажы кызматынын төрагасынын орун басарынын таасири тууралуу азыр кеп салсак, айрым божомолдорго ылайык, сиз дагы мына айтып өттүңүз, Матраимов баягы чоң саясатка таасир этүү дымагы күч болгондо, анан ушу жада калса келерки президенттик шайлоого өз адамын даярдап жаткан деген имиштер айтылып эле ачылып эле айтылып жүрөт да. Анан ушу канчалык деңгээлде чындыкка дал келет деген суроо жаралып жаткан, азыр сиз дагы ушуну тастыктап жатасыз. Ошо балким ошол себептен азыр чындыгында бийлик бул мафиянын тамырын кескенге белсенди. Демек чындыгы бар экен да бул кептердин да. Чын эле ал ушу чоң саясатка таасирин тийгизчү, келе жаткан президенттик шайлоого дагы таасирин тийгизмек. Кундузайым, эми сиз мына саясатта көп жылдан бери жүрөсүз. Мен деле аз жылдан бери саясатта жүрүп аткан жерим жок. Сизде да маалымат, менде да маалыматтар бар. Кыргыз журтчулугу деле баарын билет. Мына Асылбек Жээнбеков, Төрөбай Зулкукаровду билесиздер, баарыбыз билебиз. Мына ошолор Матраимовдор менен биргеликте 20-нчы жылы эки партия түзүп, негизги эки партия бийликти толугу менен колго алабыз деген аракетин болгон. Аны биз баарыбыз билебиз да. Бүгүн дагы Матраимовдун бир эмес бир нече Матраимов тарабынан каржыланган Жогорку Кеңештин депутаттары отурат. Аны сиз да жакшы билесиз, мен да жакшы билем, коомчулук да билет. Ондогон эмес, жүздөгөн журналисттерди азыр эми сиздин коллегаларыңызда коеюн каржыланып турганын сиз абдан жакшы билесиз. Аны биз да билебиз. Блогерлерди айтпай эле коеюн, спортсмендерди айтпай эле коелу, коомдук ишмерлерди айтпай эле коелу. Бүт бул эмне деген сөз? Бул Матраимов тарабынан коомдук саясий аренага толугу менен сүңгүп кирип, контролдоп өзүн тарапташтарын көбөйтүү аракети болгонун жана ал факт де-факто ошондой бар экенин баарыбыз билгенбиз. 20-нчы жылы эл толкуп кетип эле төңкөрүш болуп кетпесе, азыр эки партия, эң күчтүүсү Матраимовдун партиясы Жогорку Кеңеште отурмак. Айтты да кийинки президент же Матраимов, же болбосо Матраимовдун кол баласы президент болмок. Бул турган иш болгон. Болгону ошо 20-нчы жылы кыргыз мамлекетин кудай жалгап, жанандай эл көтөрүлүп чыгып, шайлоо жокко чыгып кетти.
Ошондуктан азыркы бийликтин мына аз болсо да 3 жылдан кийин түшүнүп кандай чоң капитал бар экенин, алга кандай адамдар катышы бар экенин, аларга реалдуу ошо азыркы бийликке реалдуу кандай коркунуч бар экенин түшүнүп туруп анан кескин чараларга жана чечимдерге барганы мен дагы бир жолу айтайын, бул колдоого алаарлык. Буга чейинки бардык депутаттар, бардык министрлер, бардык президенттер сүйлөшүп алуу жолу менен маселени чечип келишкен. Башкача айтканда өз кызыкчылыгы, бирөө каржы кызыкчылыгы, бирөө саясий кызыкчылыгы, дагы деген кызыкчылыктар менен компромисс жолу менен ким дүйнө дагы анын жанында Матраимовдун мафиялык тобу дагы бирге жашашып келишкен. Муну биз баарыбыз жакшы билебиз. Бирок мына азыр ушундай кескин чечимдер кабылданып атканын мен дагы бир жолу баса айтып кетейин. Бул кыргыз мамлекеттүүлүгүнө абдан жакшы жаңылык жана жакшы жыйынтык десек болот. Мавра мырза, сиз азыр жана ошо Асылбек Жээнбеков менен байланышты айтып кетпедиңизби? Анан негизи Матраимовдун шайлоолорду каржылап келгени тууралуу 2019-жылы дагы айтылган. Ошо экс президент Алмазбек Атамбаев журналисттерге жооп берип жатып, 1 миллион Сооронбай Жээнбековго 2 миллиард сом бергенин айтканда, ошо шайлоо өнөктүгүнөчү, президенттик шайлоо өнөктүгүнө. Анан эгерде ошол чын болсо, деги ошол факт азыр аныкталышы керекпи, тергелип чыгыш керекпи? Анан чын болсо аракеттер кандай болуш керек? Бийлик тараптан. Сооронбай макам алынбай кандай болот? Сиз журналистсиз да. Анан журналисттин бирден бир принциптери бул принцип объективности болуш керек деген ойдомун да. Мен сиздин сурооңузга жооп берип кетейин. Негизи Матраимов Сооронбай Жээнбеков эмес, ага чейинки президенттерди да каржылап келген. Матраимов Атамбаев менен Жээнбековдун ортосундагы тикен болгонун баардыгыбыз билебиз. Ажырым ошол жерден кеткен. Акча баягы таасир этүү ошол жактан кеткен. Анын эми сиз да жакшы билесиз, мен да жакшы билем, коомчулуктун чоң бөлүгү дагы жакшы билет. Ошондуктан мен оюмча Матраимовдун шайлоо кампанияларын каржылоосу мына акыркы депутаттарга чейин каржылап келген. Аны саясатчылар, коомдук ишмерлер баардыгыбыз эле угуп көрүп билип жүрөбүз да. Маселе эгер кылмыш иш козгойбуз десе, бул жакта бажыдагы коррупциядан баштап сговор высших договорных лиц, должностных лиц, коррупционных схем жана өтө көп негиздер бар кылмыш иш козгогонго. Бул шайлоого таасир этүү, сатып алуу жана коррупция жана деген көптөгөн кылмыш иштери бар. Бирок маселе азыр мен бардыгын бир көңүл бургум келет да. Эгер Камчы Көлбаев атып өлтүрүлсө, Матраимовго кандай мамиле болот? Матраимов камалдыбы бүгүн? Камалган жокпу? Же ал Матис Айдаза эркиндикте жүрөбү? А эркиндикте жүрсө эмнеге ушундай чоң капитал чогултуп, ушундай саясатка таасир этип, ушундай баягы өзүнүн мамлекеттик муниципалдык кызматкерлерди, жогорку депутат, жогорку кеңештин депутаттарын иштетип жүргөн адам Матисимизде дагы эркиндикте жүрүш керек? Мындай да суроо болуп калышы мүмкүн да коомчулукта. Ошондуктан мен оюмча Ташиев мырза буга чейин деле айтып келген, баягы урматтуу бандиттер же мыйзам менен жашагыла, же мамлекеттен чыгып кеткиле дегенчи. Ошол чакырык көбүнө жеткен эмес окшойт. Бирок мен баягы кайрылуу иретинде айтат элем, мыйзам бардыгына бирдей иштеш керек жана Матраимов дагы, Матраимовдун жанындагылары дагы түз жана кыйыр тиешеси бар адамдардын баардыгы кылмыш ишине жоопко тартылыш керек. Мен дагы бир жолу айтайын, аны Камчы Көлбаев дагы атып салган туура эмес. Бирок ошого жараша баягы ошонун деңгээлиндеги жоопкерчиликке тартылыш керек. Кылмыш жоопкерчилиги жанагы бар болгон арам акча, арам дүйнө мүлкү толук конфискацияланып, мамлекетке өткөрүлүп, жоопкерчиликке тартылыш керек.
Mati simip erkinlikte jürbeş kerek. Sebebi bul adam bugün Mati simip kalışı mümkün. Hop mayla aka dep. Birok oşol ele adam erten bir özgörü bolso birden bir aldığa çıga turgan. Uyuştura turgan, satıp ala turgan jana öz adamdarın öz partiyasını alıp kele turgan tajırbazdagı каражаттардагы мүмкүнчүлүктөр дагы бар. Мен ошончутан Камчыбек Ташиев мырзага дагы бир жолу үйрөт кайрылат элем. Күрөш башталган соң, күрөш аягына чейин чыгыш керек. Артка жол жок. Ташиев мырзада артка жол жок. Элдин бардыгы колдоп, азыр элдин бардыгы күтүп атат. Качан ошолор жоопко тартылат? Качан мына айтып атпайбы? Миллиарддаган доллар мүлк бар экен Камчыбек Көлбаевдин деп. Ташиевдик андан көп менин оюмча андан аз эмес. Алардыкы дагы конфискация болуш керек деген ойдомун. Ошо жогору кеңеште Раим Матраимов менен байланышы бар деген бир топ депутаттар отурат. Ошол эле мисалы агасы Искендер Матраимов анын эң берилген адамы деп эсептелген ошо Шайлообек Атазов э. Акыркысы жакын арада мандатынан кол жууйт деген кептер тарады. Ал арада анын жана Крим Төбөл Женге Кайман аты менен таанымал Кадырбек Досонов менен сүйлөшүүсү таркады. Азыр ошондон кыска үзүндүнү көрсөк кандай суроого дейин. Мен айтайын деген шайлоо кичине баягы опугу мопугу деп баягы неме кылтасың арго ошону эме кылып айтууга болобу слишком эле азыр мага келип келип мага эле неме болуп атат азырчы. Шаашакта чиничинжанан милициялар иштебей атат анан мына тудун судун депчи азыр баягында журналисттер баягы немелери слишком эле баягында неме болуп кетип атат чыныгачыныгачыныңд жаш балдарын эле өздөрүн эле разборка бир өзүчү шаарда чоңойгон балдарын немелерин эле кечти просто эми бул жерден эми мен азыр чыгышым керек сен өзүң деле түшүнөсүң го эми азыр намаздасың мен ошондой берки айбекке дагы ошентип айтып койчу айбекке айбек врачка бар го болот айбекке да саламдуубар деп кой мен саламдуубар деп айтып койчу эчтине неме кылбай тургулайчы мына итайтай азыр резонансы кылуу эле азыр ошо силер айбек экөөң сүйлөсөң эле баягында болуп жатат да булар түшүндүм хорошо а болот болот рахмат түшүндүм мына бүгүн ушу Шайлообек Атазов өзү дагы кайрылуу жасап президент Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевтен кабыл алуусун өтүндү да анан ал баягы Раим Матраимов менен саясатта жана бизнесте байланышы жок экенин айтып атат Шайлообек Атазовду мандатынан ажыратуу процесси кетти десек болот дагы андан башка дагы кайсы депутаттар мандатына кол жууп калышы мүмкүн да эми ал суроого УКМКнын башчысы ыкат иликтөөдөн кийин ошол Матраимов менен болобу Көлбаев менен болобу же башкасы менен болобу түз байланышы бар экенин тастыктагандан кийин коомчулук алып чыгып туруп мыйзамдын чегинде анан мандатынан ажыратыш керек дагы жоопкерчиликке тартылыш керек мен азыр мисалы бир эле мисалды айтайын мисалы Атазов тиги Женга менен сүйлөшүп атпайбы же болбосо көптөгөн азыр курулуш компаниялардын генералдык директорлору менеджерлер камалып атат азыр башкалар камалып атпайбы бул күрөштө өтө кылдат болуш керек бул күрөштө эмнеге мисалы буга чейин элдин баардыгы ошол крим чөйрөдөн коркчу бизнесмендери дагы депутаттар дагы коркчу себеби таянаар тоосу ички иштер министрлиги менен УКМК ошолор менен аралаш болчу аны биз баарыбыз билебиз эгер тиги Көлбаевге каршы бирөө УКМКга арыз жазам деп көрсө арызы кабыл алынбай же кабыл алынгандан кийин кайра ошол адам маалыматты алып туруп жооп берип калчу ошондуктан бир дагы бизнесмен бир дагы депутат аларга арыз жазбачы себеби алар байланыш болчу мына эми азыр ошол арыздарды кабыл алып Ташиев мырза айтып атат биз күрөшкөнгө даярбыз бизнесмен болобу башкасы болобу крим чөйрөгө акча төлөгүлө акча төлөсөңөр мына биз силерди коргогонго даярбыз деген расмий билдирүүлөрүн азыр айтып атат буга чейин бир дагы УКМКнын төрагасы ошондой расмий билдирүү айтты беле жооп берди беле
Ошондуктан бардыгы коркуп турушту да. Мисалы Дженго азыркы депутаттар буга чейин каалаганына чалып каалагандай коркутчу. Эч ким эчтеге дей албачы. Себеби УКМКга барып арыз жазса УКМКда Дженгонун бир тууганы же дагы бир байкез же аказ же өкөзү отурат. Баары байланышып айтып атпаймынбы, мафиянын негизги критерий эмне? Бул жөн эле бандитизм эмес. Бул ошол мамлекеттик структураларга өздөрүн адамдары ошону коргогон, ошону бая маселелерин чечкен адамдарга чейин кирип кетишкен да. Биз бул Куба, Мексиканын жана Эл Пабло деген бир наркобарондор бар го, ошол абалга чейин түшүп кеткенбиз. Африканын баягы артта алган баягы уруулар башкарып калган мамлекеттин деңгээлине чейин түшүп келгенбиз. Ачыгын айтканда Борбор Азияда жалгыз эле биз болчук, ушундайчы. Ислам Каримов 2000-чи жылдары эле жок кылып салган. Ислам Каримов 2000-чи жылдары эле. Казакстан мисалы, Тажикстанда мындайлар жок. Тажикстан. Ошондуктан бизде баягы тилекке каршы туура эмес улуттук коопсуздук кызматынын буга чейинки башчыларынын туура эмес түшүнүктөрүнүн айынан булар ойлогон. Биз ушул крим чүйрөнүн башчыларын колдоп колдонуп өздөрү маселе үчүн анан крим чөйрөнү биз башкарып турабыз депчи. Бул өтө туура эмес түшүнүк. Бул НКВДнын 30-чу жылдагы түшүнүгү калыптанып калган да. Мисалы Россияда ошондой. Мы управляем ворами законе, а воры законе контролируют тюремную систему деген. Андай болбош керек. Мыйзамдуу өлкөдө, конституция, мыйзам иштеген өлкөдө бардыгы мыйзамга ылайык болуш керек. Мисалы Грузия. Грузия. Мен ошондуктан азыр айтып кетет элем, ушул башталган күрөш толугу менен реформалуу, системалуу реформа менен өтүш керек. Бул жөн эле Матраимовду камоо же крим чөйрөнү жок кылуу эмес. Бул биздин түрмөдөгү реформа, толук түрмө реформа болуш керек. Бул идеологиялык реформа. Мына азыр кыргыз кинолорун көргүлөчү, жанагыл Аят, анан дагы бирдеке деген кинолорду көрсөңөр, бүт романтизация бандитизма же романтизация радикализма, фанатизма. Мындай идеологиялык реформа жүрүш керек. Биздин өсүп келеаткан муунга айтыш керек. Сен бандит болбошуң керек. Сен уру коррупционер болбошуң керек. Райым акадай, же тиги Коля акадай. Жок. Сен деген өтө билимдүү, жогорку маданияттуу, дүйнөдөгү топ университеттерде окуган жана жаңы технологияларда иштеген жакшы топ менеджер, конкуренттүү инсан болушуң керек деген туура баалуулук идеологияларды жүргүзө турган дагы реформа керек. Бул жерде айтып атпаймынбы, мен буга чейин дагы бир нече эфир дебаттардан айттым эле. Бул өтө маанилүү күрөш. Грузиянын тажрыйбасын эске алышыбыз керек. Айтып атпаймынбы, бала бакчадан баштап мектеп, жогорку окуу жай, идеологиялык тарбиялоо реформасы, анан сөзсүз түрмө системасына, ГСИН системасы толугу менен реформалаш керек. Мына азыр 47-ни жаап атат, СИЗО 1-ди жаап атат. Жаңы типтеги, ошо Грузиянын тажрыйбасын алып келип, жаңы типтеги түрмөлөрдү салыш керек. Жана ал жакта жанандай смотрящий, анан тигил, анан бул деген болбош керек. Түрмө бул карапайым элди тоной турган системага айланып калган. Акчанын баары тонолот, түшкөн адам акча төлөйт, положенияци тиги вор закон көрөт, вор закон анан өзүн билгенин кылат. Биздин мына крим чөйрөнүн башчысы Казакстандан дагы, Өзбекстандан дагы, башка мамлекеттердин дагы түрмөлөрдөн акча чолуп келип турган. Бул өтө чоң акча болгон да. Эми ошондуктан биз чечишибиз керек. Анан мен оюмча жалгыз эле Ташиев эмес азыр. Мен жана сунуштап аткан реформалар президент тарабынан, премьер-министр тарабынан, эң башкысы депутаттар тарабынан айтылып, эл арасында мына талкуу болуп, кандай сунуштар болот, эмне кылабыз, кимдин тажрыйбасын алабыз деген жаңы биз мамлекетибиздин тарыхый өнүгүүсүнүн жаңы деңгээлине чыгышыбыз керек. Мына Райым Матраимов ушул тапта Кыргызстандан чыгып кеткени айтылып жатат. Аны жана Дубайга чыгып кетти деп айтып атышат да. Анан эгерде ал өлкөгө келсе, мына Камчат Ташиев айтпадыбы, Матис минип жүрүш керек депчи. Анан
Siz айтқандай ошо Матис минип жүрүп эркиндикте жүрүш керекпи же камалыш керекпи деген суроо болуп атпайбы? Анан аны Дубайга кетирип коюп эле ошо ойдон калып калбай аны алып келүү аракети болуш керекпи? Алып келип баягы жооп катарпы? Мен жана сөзүмдүн башында айтып кетпедимби? Азыр коомчулукта суроо болот. Мына бүгүн суроо болуп атат коомчулукта. Эмне үчүн Камчы Көлбаев жок кылынды, а Райым Матраимов эркиндикте жүрөт? Же эмне үчүн ал Матисин жүрүш керек деген суроо? Эгер Матраимов чыгып кете турган болсо, анда элдер дагы суроо берет, эмнеге аны качырдыңар деген. Ошондуктан мен дагы баягы кайрылуу иретинде да коомчулук азыр көп нерсени үмүт этип, көп нерсени талап кылып турат. Күрөш башталдыбы, аягына чейин чыгыш керек. Мыйзам бардыгына бирдей иштеш керек. Мына биз да күтүп атабыз. Качан Райым камалат? Качан мүлк конфискация болот? Качан жана жан жоокөрлөрү түз кыйыр тиешеси бар адамдардын бардыгы жоопко тартылат деп элдин баары күтүп атат. Эгер ошол Камчы Көлбаев жок болсо, анда бул жагы да ошондой жоопко тартылыш керек деген талап болуп турат азырчы. Анан мен оюмча жакынкы күндөрү бул талапка, бул суроолорго Ташиев тарабынан жооп болот деген ишенимдемин. Себеби кечээ мына өзү расмий айтты. Биз мындан ары андай кландар, мафиялар болбойт деди. Демек жоопко тартылыш керек. Мына биз дагы ошону күтүп атабыз баарыбыз. Азыр мына жогорку кеңештин депутаттарынан баштап атат. Мен оюмча Райым Матраимовго тиешеси бар адамдарды кызматтан алуу дегендер болуп атат. Бирок биринчи ана башчысын камаш керек да. Ана башчысы камалып мына камалды. Эми ушул адамга тиешеси бар адамдардын баардыгы камалат деп туруп анан камап, анан жогорку кеңештин депутаттарын иликтеп чыгып, мамлекеттик кызмат, муниципалдык кызмат, жергиликтүү депутат койчу, мен айтып атпаймынбы, тиги айылдагы фельдшерге чейин ошол адамдын кызматкери болуп калган. Мына ошолордун баардыгын жоопко тартыш керек. Өсүп келаткан мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер бир нерсени түшүнүш керек. Мен конкурс менен эч кимге, эч кайсы кланга, эч кайсы АКУКага таянбай өзүмдүн билимим жана тажрыйбам менен АМГ менен ушул кызмат кылам деп барыш керек. Мына кечээ Ташиев дагы ошону айтты. Эгер иштейин десеңер ак иштегиле. Бизнес кылам десеңер таза бизнес кылгыла деп. Биз бардыгыбыз макулбуз. Коомчулук да макул. Бирок ошол күрөш ак жана аягына чейин чыгыш керек. Матраимовго дагы ошондой катуу мыйзам каралыш керек дагы, колдонулуш керек. Ошо эми бүгүнкү талкуубузду жыйынтыктап келгенде ошо баарын эле түйшөлткөн бир маанилүү суроо болуп атат да. Эми Райым Матраимов түзгөн ошо бажыдагы коррупциялык схемалар жоюлабы дегенчи? Же кайра эле жөн эле орун алмашуулар болуп башка адамдар ошо схемалардын башына отуруп калабы деген суроо болуп атат да. Мен бир нерсени айтайын, жакында да бир эфирден айттым эле дебатка чыкканда. Кыргызстанда TikTok'ту жабабыз, анан социалдык сеттерди жабабыз деген баягы маалыматтар тарап кетпесин, жаап салыш керек деген бул өтө кыска ой жүгүрткөн адамдардын аракети. Ошол президенттин администрациясында кээ бир өтө өзүн эксперт сезген бир журналисттер бар да. Ошолор ойлошот. Соцсетти жаап салсак эле, TikTok'ту жаап салсак эле маалымат чыкпай калат, эл билбей калат деп. Кыргызстан өтө кичинекей. Кайсы депутат, кайсы министр, президент же Ташиевби ким эмне кылып атканы бир паста жетет элге. Жапырт элге тии алайдын башындагы бир койчуманга эле жетпей калбаса, калганы баардыгы билип угуп турат. Ким кимге эмне кандай кылып атканын, тигинин эмнеси кылып атат, бул эмне кылып атат, тигинин тууганы бүт угулуп билинип турат. Эл болгону унчукпайт. Эл бир нерсеге чейин мынтип чыдап турат да. Көрөлүчү, көрөлүчү депчи. Анан чекке жеткенден анан жарылат да. Мен ошондуктан айтып атпаймынбы, биз кыргыз мамлекетинде бир нерсе да, кытайлар айтат, кыргыздар канчасыңар десе, Акаев ооланда 5 миллион десе, баарыңар бири бириңерди тааныйт турбайсыңарбы дегендей да. Биз өтө аз элбиз. Өтө тыгыз байланышкан элбиз. Той топур, аш жана башка дегендер бар. Анан кыргыздын, эки кыргыздын башы бириксе эле саясат. WhatsApp'тын бары саясат. Сүйлөшкөндүн бардыгы саясат. Анан маалымат тез эле жетип калат. Ошондуктан мен дагы бир жолу айтып кетейин, бийлик ак
Taza iştegen gündö gana eldin işenimine ee bolot. Anan kanday gana güröş bolbosun, eldin işenimi olsa bilgeç nerseden korkpoş kerek. Oppozisiyadan da korkpoş kerek. Jana Камал Чатпаев misal kanca degen саясатчылар. Başkasından da korkpoş kerek. Eger bilip taza iştese, ağ iştese hiç kimden korkpoş kerek. Elgele gana tayanış kerek. Başka mamlekettirge de korkpoş kerek. Başka mamlekettin kızmat, atayın kızmatlarından da korkpoş kerek. Eldin işenimine, cana eldin gana kol dostuna işteş kerek. Oşondo içki oppozisiya dağı, banditleri dağı, tige başka mamlekettiri dağı, başka mamlekettin atayın kızmatkerleri dağı, kızmatçıları dağı, çalgınçıları dağı birlik eşnerse kılalbay. Bu ötü manilü nerse. Demek birlik anda elden kolda olsun dayanıp oşo bacıdağı korrupsiyalık schemalarda joyuş gerek durmayı ve Мен joyuğa айтайын bayağı дегеним, мен аяғын айтайын çıkıp азыр тиги Матраимов эгер жоопко тартыла турган болсо, анын жанындагы жан жоокерлердин баардыгы жоопко тартыла турган болсо, ошол схемаларды эгер башка бирөөлөр ооп, башка бирөөлөр иштеп баштаса, маалымат тез эле жетип калат. Мен ошону айткым келип атат да жанаттан берич. Ал тез эле жетип калат. Кыргызстан айтып атпаймынбы? Өттө чырмалышкан элбиз да, тез эле жетилип калат. Ал жеткенден кийин элдин ишеними толук бойдон кайтат. Мен ошону айтып атам. Бул өтө маанилүү. А элдин ишеними кайткан соң аны кайра калыбына келтириш мүмкүн эмес болуп калат. Кыргыз эли ушундай бир өтө бир даанышман жана кырак эл болот да. Бул баарын байкап турат. Мен жана айтып аткан суроо талаптары дагы ошондон келип чыгып атат. Жана айтпадым ба? Эмнеге тиги Көлбаевка мындай мамиле болуп атат, буяка мындай мамиле болуп атат депчи. Анан мына сиздин сурооңуз дагы азыр миллиард долларлык таможнядагы бажыдагы коррупция кимдин колуна өтөт деген бул өтө маанилүү суроо. Эгер бирөөнүн колуна өтө турган болсо, эл арасында тез эле жетет дагы толук анан бийликтен ишеним кетет. Ошондуктан мен дагы бир жолу президентке Камчыбек Ташиевке кайрылып айтып кетет элем. Сиздерде артка жол жок. Doğru. Алдыга кетип бараткан жолду туура багыт менен жана эң башкысы комплекстүү реформа менен алып кетиш керек. Нельзя просто рубить шашкой. Нельзя. Мындай эле кылычты көтөрүп алып кетүү алда болбойт. Себеби бул биздин ички саясат, анан тышкы саясат деген бар. Ошол эле Казакстан, ошол эле Кытай, Россия, Өзбекстан деген чоң биздин кошуна колоттор бар. Мына ошолорго дагы айтып атпаймынбы? Өттө кылдат комплекстүү реформаларды кылганда анан бизге тышкы саясаттагы мамиле дагы өзгөрө баштайт. Мавлян Мырза, бүгүнкү ошо маңыздуу жана маанилүү маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, ошо биз бүгүн Матраимов Матис минип калабы, Камчыбек Ташиев өлкөдө мындан ары Матраимов менен Көлбаевдин мафиясы болбойт деди деген теманын алкагында болду. Эфирибиздин коногу жарандык активист 1 май райондук районунун акиминин мурдагы орун басары Мавлян Аскарбеков мырза болду. Мавлян мырза, ишиңизге ийгилик. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, Арча Медиа күн сайын күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыгып эмекчи. Бизден алыстабаңыздар. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.